Бүгүн мен үчүн өзгөчө күн, бирок ушул күндү сиз жок өткөрүп жатканыма туура 7 жылдын жүзү болду. Жыртык кийим, катыган нан, жада калса ушул чачымдан тажадым. Мүмкүн, сиз болгондо менин дагы туулган күнүм башка кыздардыкына окшоп таттуу өтмөк. Атам деле аракет кылат, бирок кээде ичип келип да жатат. Өлгүм келет. Бирок таттуу кыялдарым мындай жаман нерсеге жол бербейт. Актөш, сенин эле күчүгүң болуп калбай. Кечээ Сайра эжеге берген күчүгүңдү кайра алып келип алдың го. Ал деле жакшы бакмак да. Даамдуу тамагын берип, балдарыңды аябай жакшы көрөсүң э. Мен келечекте сендей эне болом. Өзүмдүн энеме окшоп, балдарымды эч качан таштабайм.